биздин бүгүнкү көргөзмөгө алып келген китептерибиз дагы усулдук китептер болуп эсептелет. Ушу кыргыз тилин окутуп үйрөтүү боюнча колубуздан келген аракеттерди кылып атабыз, сонун китептерди чыгарып атабыз. Мынакей ушундай болгон. Эң китептерибиздин биз мактана турган китебибиз бул Алтын Көпүрө деген китеп. Бул InDesign деген жаңы программа менен чыгарылган A1, A2, B1, B2 анан C деген окуу китеби, көнүгүүлөр китеби менен мына ушундай сонун китепти чыгарып алдык. Кудай буюрса, кыргыз тилин үйрөтүүгө чоң салымын кошо турган китептердин бири болот деп үмүттөнөбүз.